Саламатсыздарбы! Мен Siberian Wellness компаниясынын представителимин. Жакында алган өзүмдүн результатым менен бөлүшүп кетейин дедим. Температура болдум, тамагым ооруду. Ошол учурда биздин фито чай, грудной фито чай, легкое дыханияны демдеп ичтим. Биздин чайлар негизи бир пакет бир күнгө да, эки маал демдеп ичсек болот. 200 грамм кайнак сууга 10-15 мүнөт демдегенден кийин ичебиз. Ошондой эле иммунобокс ичтим. Мунун ичинде 30 пакет, ар бир пакетте үчтөн капсул. Биздин иммунитетти жакшы көтөрөт жана организмдеги простуданы тез чыгарылышына жана дагы биздин организмге күч берет. Негизи иммунобокс жөтөлгө, бронхиттерге аябай жакшы жардам берет. Ошондой эле бизге белгилүү болгон Корень бальзам, широкого спектра бальзамы абдан жакшы, бүт простудаларды снимать этет. Температура болгондо муну бүт денебизге шыганабыз. Баш ооруганда да жакшы, температураны тез түшүрөт. Ошондой эле жөтөлгө да аябай жакшы. Муну 100 граммга же 50 граммга 5-6 капля кылып капать этип, ач карын ичсек дагы жөтөлүбүзгө аябай жакшы жардам кылат. Ошону менен бизге белгилүү болгон Эльвешен волшебник, сыйкырчы бальзамы дагы биздин тамак ооруларга, ангинага жана дагы оозулууга абдан жакшы жардам берет. Муну 100 граммга 10-15 капли капать этип туруп, тамагыбызды чайкайбыз. Если бизде катуу тамагыбыз ооруган болсо, чайный ложка менен эле ач карын ичип койсок, аябай жакшы жардам кылат. Мен ушул продукциялардан жакшы результат алдым.